президент садыр жапаров акшынын мамлекеттик катчысы энтони блинкенге жазган катында акшны кыргызстандын ички иштерине кийлигишпөөгө чакырды катты мамлекет башчынын маалымат катчысы аскат алакөзов жарыялады биз тең укуктуу кызматташтыкты кубаттайбыз жана баардык өлкөлөр эл аралык өнөктөштөр анын ичинде акш менен да биргелешип иштөөгө даярбыз деп баса белгилейм болгону менин бир эле өтүнүчүм бар өлкөбүздүн ички иштерине кийлигишпеңиздер деп айтылган катта эскерте кетсек мамкатчы блинкендин жолдогон кайрылуусунда бейөкмөт уюмдар жөнүндөгү мыйзам долбооруна өзгөртүүлөрдүн киргизилишине кабатыр болуп жатканын билдирген өзгөрүлгөн мыйзам долбооруна ылайык чет өлкөдөн каржыланып саясий ишмердүүлүккө аралашкан коммерциялык эмес уюмдар чет өлкөнүн өкүлчүлүгү деген макам алып атайын реестрге киргизилет кыргызстандын конституциясына жана мыйзамдарына ылайык мамлекет өкмөттүк эмес коммерциялык эмес уюмдардын жалпыга маалымдоо каражаттарынын уставдык ишине кийлигишпейт жана кийлигишүүгө умтулбайт ошондуктан бул мыйзам долбоорун парламент кабыл алса кантип ал сиз жазгандай акш өкмөтүнүн жана эл аралык өнөктөштөрдүн колдоосу менен өкмөттүк эмес уюмдар ишке ашырып жаткан программалар аркылуу саламаттык сактоо жана билим берүү сыяктуу жашоо үчүн маанилүү болгон кызмат көрсөтүүлөрдү жарандарыбыздын алуусуна коркунуч жаратаары мага түшүнүксүз болууда деген президент садыр жапаров өлкөдө көпчүлүк өкмөттүк эмес коммерциялык эмес уюмдар татыктуу жана ачык айкын иштеп жатканын белгилеген